Соке, сени сактап калчу Садыр эмес. Садыр, Райым менен Сокени сактап калчу сен эмес, мен соттодум, мен. Эми өзүм жөнүндө айтып берейин. Мен соттогонду сен коргойм деп ойлоп атасыңбы же Соке, Райым, сени Садыр коргоп калат деп атасыңбы? Жок. Кыргызда мындай сөз бар: «Караны көрүнбөй калды», — дейт. «Караныңан айланайын», — деп коет. Мен кудай болдум деген сөз бул хайп эмес. Адамды жалпы минтип атат адам. Биринчи силер адам болуп алгылачы, адамгерчилик. Мына ошо Канат Шаевде адамгерчилик барбы? «Менин практикам жетишет», — дейт. Канат, спи, а, уктачы тынч. Бүгүн ойгонуп калсаң дагы, башка талапкерлер түш көрдүңөрбү? Мына мен байланыш алып, Сооронбай кетсин деп чыктым. Сасык косугарыңдай болуп сасып чыга аласыңар. Силердин иш эмес, күйүп кетесиңер. 2017-жылы дагы айткам: Сооронбай, Бабанов, мен силердин ордуңарды көрө албай атам деген. Ушу жалгандарды ким колдосо, кырсыктайт деген. Атамбаев колдодубу, кырсыктадыбы? Сапар Исаков колдодубу? Командасы менен ал кезде премьер министр, кырсыктадыбы? Жумакадыров кайтыш болдубу? Мисалга, Чубак ажы колдоп чыкты го. «Мен Ташиевди колдомок элем, Ташиев Сооронбайды колдоп атат, мен ошон үчүн Жээнбековди колдойм», — деп. Ошол сыяктуу кырсыктап кетесиңер. Жалганды колдоп атасыңар. Бул чындык.